Күнтүү Токпайдан катарынан төрт участок сатылат. Экөөсү 8 соток, центральный жолдун жээгинде жайгашкан, экөөсү 5 сотоктон, аларга кийинки көчөдөн киресиздер. Бул эки центральный көчөнүн жээгиндеги участоктарга, туугандар, негизинен бир под бизнес нерсе салсаңыздар деле болчудай көрүнөт. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөзү менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Жайгашкан жери Сокулук району, Күнтүү Токпайда жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Южный магистраль жана Бар Палков көчөнүн кесишиндеги круговойдон батышка карай жүрөсүздөр. Күнтүү, андан кийин Токпай, центральный көчөнүн жээги, мынакей, өйдө тарабында ушул участоктарды көрө аласыздар. Бул жака чейин мынакей Ош базардан 18- автобус жүрөт экен, туугандар. Участоктор боюнча маалыматты айтсак, мынакей, бул жерде 8 сотоктон экөө, көчө тарабы 18 метр, узуну 44,5 метр. Аркы көчөдөн киресиздер, ал жагы да 5 сотоктон экөө, алардын узун туурасы 27,5га 18, туугандар. Электр энергиясы бар, суу бар, бир нерсе салсаңыздар, киргизип алуу керек. Анан участоктордун түндүк чек арасы, туугандар, мынакей, кызыл китеп боюнча мына бул жака чейин болуп калат. Андан бери жагы бул уже прилегающий жер дейт беле, жашыл зона, ушундай машина парковка кылып колдонсоңуздар болот бул жол чоңойгончо, туугандар. Бул жол уже Күнтүү тарапта жасалып келип аткан учуру, туугандар, магистраль бери калай чоңоюп келип аткан учуру карай. Андан ары мына бул участогубуздун көрүнүшү. Мынакей, туугандар, мектеп, мынакей, бул жерде крышасы көрүнүп турат. Медресе, мечит, мектептери жакын. Негизинен бул участок жалпысынан бир кишиге караштуу, общий. Келсеңиздер, тандап алсаңыздар, 5 соттуктагы бул экөөсүнөн бирөөнү кааласаңыздар, тигилерден 8 соттуктан экөөнүн бирөөсүн алсаңыздар болот, туугандар. Документи кызыл китеп. Мынакей, медресе, мектеп, могу жерде футбольный полясы. Анан бул тарап, мынакей, 5 соттуктан экөө, буларга бул көчө менен киресиздер. Бул көчө менен киресиздер. Так, дагы эмне маалыматы, туугандар? Баалары келишим баада. Ээсинин номери 0702 71 34 33, 0702 71 34 33. Экинчи номери 0507 79 97 77, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.